Ифтарлык учурда дагы ооз ачылат. Ооз ачар учурда Аллахым биздин дубабызды сөзсүз кабыл кылат экен. Кээ бир аалымдар айтат, кандай Бани Исраилдердин, пайгамбарлардын дубасы кабыл болгон болсо, шек күмөнсүз, толук ишеним менен дуба кылыңыз, сиздин да дубаңыз кабыл болот. Себеби чындыкты сүйлөгөн зат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат, ооз ачардагы дуба кабыл болот, сөзсүз кабыл болот. Эмне муктаждык бар, баарын Аллах Тааладан сурап алыңыз. Жада калса бут кийимдин боосун суроо дагы, үйдөгү тузду суроо дагы бул дин болуп эсептелет, диндин талабы. Дуа кылалы, Аллахым дуа кабыл кыла турган үчүн 30 күн бою Алладан сурайбыз. Мунун мисалын аалымдар айтат, 30 күн бою ифтарлыкта дуа кылгандын мисалы: мечиттен чыктыңыз, чыксаңыз, бирөө сизге тилемчилик кылып, кайрымдуулук сурап келип калды. «Байке, жардам берип коесузбу? Байке, тамак ашка берип койсоңуз. Байке, беш балам ачка жатат. Байке, көчөдө калдык. Байке, ооруп калдык деп, байке, майыппыз, байке, тигиндейбиз», суранып келип атат. Аркаңыздан ээрчип алган, сиз бербей баратасыз, болбой эле суранып атат, суранып атат, суранып атат. Бир көчө жүрдү, эки көчө жүрдү, кайра кайра аркаңыздан сурана берди да. Анан үйүңүзгө кирип бара жатсаңыз, дагы эле суранып турат да. Кирейин десеңиз, эшигиңизди буту менен токтотуп алып: «Байкем, жардам берип коюңузчу, байкем, жөнү кетип калбаңызчы, ме, алчы», — деп, анан акырында бере берет экенсиз. Тажап кеткенде, кайра кайра сурай бергенде, акыры «мечи» депчи, «алчы, ме, ушунчалык эле сурандың» деп карматып коесуз. Ошондой эле Рамазан айы биринчи кирип келди, пенде отурат: «Я Алла, я Алла, я Алла, кечирип кой, я Алла, ырайым кыл, я Алла, бүткүл үммөттү бактылуу кыл, я Алла, баарыбызга өзүңдүн мээримиңди төк». Кайра кайра дуа, кайра кайра дуа кылып атат. Эртеси күнү дагы эле «я Алла, я Алла, я Алла, я». Үчүнчү күнү «я Алла, я Алла», төртүнчү күнү «я Алла, я Алла». Ушинтип отуруп, 30-күнү айт учурда Аллах Таала айтат экен: «Эмечи, алчы, болду, эмне дуа кылган болсоң, дуаңдын баары орун алды», — деп. Күндө тажабастан Аллах Тааладан суранмайлы. Кайра пендебиз биз, Алланын кулубуз. Өз алдынча биз кудай эмеспиз. Жашоонун башкаруучу зат бар, ал Аллах Таала. Баардык нерсенин натыйжасын чыгаруучу зат бар, Аллах Таала, биздин колдо эмес. Алладан суранып, күндө пендечилигибизди Аллах Таалага көрсөтүп, кайра кайра, кайра кайра Аллах Тааладан сурамай, иншалла.